Tarbiya sabahları. Talantbek Mamatov. Kulak. Balamdı görsen bolobu? Dedi alsız jatkan ene. Anın kucağına balası verildi. Balasının yüzün körüğü şaşkan ene daro betin açıp, körgün közüne şen albay bir zamatka ünsüz turup kaldı. Alardı karap turgan dargir daro yüzün ala kaçıp terezeye jakka buruldu. Antkeni balanın kulakları jok ele. Tekşerüüdö balanın ugu sezimi jakşı iştep jatkandığı, kulakları gana jok ekendigi belgilendi. Aradan jıldar öttü. Bala boy jetip mektepke barıp başladı. Bir günü güyüp pışıp mektepten gelip apasının kucağına özün taştap ıylap çiberdi. Bul anın jaşoosundagı birinci sokko ele. Токтон албай апасына "Бир бала мени кулаксыз деди" деп ыйлай баштады. Китинекей бала кулаксыз чоңойду. Курбулары аны жакшы көрөт эле. Окуу жөндөмдүүлүгү да жакшы эле. Эгерде тартынчаактыгы болбой, балдарга аралаша алганда класстын президенти да боло алмак. Апасы ар дайым балдарга аралашышын керек деп баса белгилесе да İçinen ezilip, jaşıruğun köz jaşın tökçü. Atası dargir menen balanın abalı tuurasında süylöşüp, "Eşnerse kıla albaybız bı?" dep suradı. Dargir, "Egerde eki tügöy kulak tapsak, operasiya jolu menen tagooga bolot" degen keñeşin berdi. Üy bülö balaga kulak издей башташты. Aradan 2 jıl öttü. Күндөрдүн биринде атасы "Кана, тур уулум, ооруканага барабыз. Апаң экөөбүз сага кулак бере турган адамды таптык. Бирок унутпа, бул биздин ортобуздагы сырбойдон калат. Убагы келгенге чейин ким экендигин сурабайсың" деди. Операция ийгиликтүү өтүп, балага кулак тагылды. Көрүнүшүнөн улам баланын психологиясы да оңолуп, мектепте жана жеке жашоосунда көптөгөн ийгиликтерди багындырды. Арадан жылдар өтүп, бир күнү бала атасына "Мен билишим керек. Мага мынчалык жакшылык кылган ким? Мен ал адамга ыраазычылык билдиришим керек" деди. "Эч нерсе кыла албайсың. Билишим түзгөнбүз. Сен ал адамды азырынча биле албайсың" деди. Бул сыр узак убакытка сакталды. Бирок сырды ачуунун сааты келип жетти. Бала атасы менен биргеликте апасынын жансыз денесинин башында турган. Атасы акырын апасынын башына колун сунуп, кара түстүү чачын колу менен бир тарапка топтоду. Апасынын кулактары жок. Апаң өмүр бою чачын кыскартпагандыгы үчүн өзүн аябай бактылуу сезчү. Аны эч ким кулагынан улам шылдыңдаган жок" деп кулагына шыбырады.